Урматтуу Сүйүнбек Абдулдаевич, урматтуу комитет мүчөлөрү, кутман күнүңүздөр менен. Бүгүн сиздердин назарыңыздарга Кыргыз Республикасынын жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамынын долбоорун сунуштап жатабыз. Дүйнөдөгү геосаясий кырдаал, маалыматтык коопсуздукту калыптандырууда жана ишенимдүү маалыматты жайылтууда жалпыга маалымдоо каражаттарынын негизги маанисин көрсөттү. Маалымат мейкиндигинин чоң көлөмдөгү маалыматтар менен камтылгандыгы жана жаңы медиа деп аталган жаңы жалпыга маалымдоо каражаттарынын пайда болушу, бул интернет ресурстар, вебсайттар, тармактык басылмалар жана башкалар акырында такталган маалымат менен жалгандын ортосундагы айырмалоо кыйын болгон кырдаалды жаратууда. Эгерде буга токтоло кетсек, баарыбызга белгилүү болгондой адаштырууга алып келүүгө багытталган билдирүү, атайлап жалган айтуу, туура эмес маалыматты камтыган жаңылыктар ушулардын баарын, аларды жайылтууда жаңы жалпыга маалымдоо каражаттарынын субъекттери олуттуу роль ойнойт. Акыркы жылдарда дүйнөдө болуп жаткан окуялар Кыргыз Республикасынын маалыматтык эгемендүүлүгүн чыңдоо зарылдыгын ачык көрсөтүүдө. Бул процессте алдыңкы ролду глобалдык медиа мейкиндикте күчтүү улуттук маалымат мейкиндигин түзгөн атаандаштыкка жөндөмдүү жана эркин жалпыга маалымдоо каражаттары ойношу керек. Мында дал ушул жалпыга маалымдоо каражаттары өзүнүн классикалык түшүнүгүндө коомдун бүтүндөй маалыматтык чөйрөсүнүн негизги көрсөткүчсү болууга, мамлекетке жана жарандарга дүйнөнүн адекваттуу жана толук картинасын түзүүгө жардам берүүгө, ошондой эле коом ичинде ачык диалог үчүн аянтча болууга тийиш. Анткени жалпыга маалымдоо каражаттарынын ишинин негизги принциптеринин баарынан мурда аныктуулук жана объективдүүлүк болушу керек. Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинети тарабынан жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамынын жаңы долбоору демилгеленген. Мында 1992 жылдын 2 июлунда кабыл алынган жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы бүгүнкү күнү эскиргенин белгилейбиз. Азыркы заманда чакырыктарына ылайык келбейт жана жалпыга маалымдоо каражаттарында чөйрөсүндөгү коомдук мамилелердин азыркы талаптарын толук өлчөмдө канааттандырбайт. Жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө колдонуудагы мыйзамдын укуктук ресурсу түгөнүп, азыркы коомдун реалдуу турмушуна ылайык эмес. Ошондуктан жаңы мыйзамды кабыл алуу зарылдыгы ачык көрүнүп турат. Урматтуу депутаттар, сунушталып жаткан мыйзамдын долбоорунун максаты Кыргыз Республикасынын Конституциясы тарабынан белгиленген жана кепилденген ар бир адамдын өз пикирин эркин билдирүүгө, сөз жана басма сөз эркиндигине болгон укугун ишке ашыруу, маалыматтык коопсуздукту камсыз кылуу, маалыматты алуу жана жайылтуу, көз карандысыз жооптуу жана атаандаштыкка жөндөмдүү жалпыга маалымдоо каражаттарын түзүүгө өбөлгө боло турган жалпыга маалымдоо чөйрөсүндөгү мыйзамдарды өркүндөтүү болуп саналат. Мыйзам долбоору сөз эркиндигин камсыз кылуу, журналисттердин статусун жогорулатуу жана мамлекеттик маалыматтык саясаттын натыйжалуулугун жогорулатуу маселелерин чечүүгө мүмкүндүк берет. Долбоорго кирген жаңы ченемдер веб-сайттарды ыйгарым укуктуу мамлекеттик органда жалпыга маалымдоо каражаты катары милдеттүү түрдө каттоону жана кайра каттоону киргизүү, жалпыга маалымдоо каражаттарын каттоо, андан баш тартуу ишин токтото туруу жана токтотуу боюнча мамлекеттик органдарга ыйгарым укуктарды берүү, сөз эркиндигин кыянаттык менен пайдаланган иш аракеттерди аныктоо, журналисттер үчүн мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында аккредитацияны киргизүү, жалпыга маалымдоо каражаттарынын ишине чет өлкөлүк катышууну жөнгө салуу, жалпыга маалымдоо каражаттарынын төгүндөөнү жөнгө салуу. Долбоорго кирген жаңы терминдер жалпыга маалымдоо каражатынын тармактык каражаты, бул эгерде орусча айта турган болсок, сетевое средство массовой информации, веб-сайт, маалыматтык агенттик, интернет тармагы. Урматтуу Сүйүн Абдулаевич, урматтуу депутаттар, биринчи окууга сунуштап жаткан мыйзам долбоорун колдоо берип коюңуздарды өтүнөбүз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Рахмат, урмат Чыңгыз Эсенгул уулу. Урмат депутаттар, баяндамачыга кимде кандай суроо бар? Сөз берилет депутат Эрбай Аршат Ашбаевичке. Рахмат, Сүйүн Абдулаевич, урматтуу Чыңгыз мырза. Мына сиз баяндамаңызды кыска нуска жакшы баяндама бердиңиз. Эми мындан карап көрө турган болсокчу, сиз өзү ушул жааттан, ушул чөйрөдөн чыккансыз да. Журналисттен баштап азыр министрдин орун басарына чейин жеттиңиз да. Ол жерде маалымат булактары жана башка жагандык коомдун катышуусу менен болуп атат. Ушул жерден эми бул демилгени жогорку кеңеш эмес, кабинде эмеспи бийлик бутактары алып чыгып атат да. Бул жерде сизди азыр министр айткандай, сиз бул жерде ушул мыйзамдын долбоорун
балынды беркис болуп чыгып атасыз да. Ошол жерде коомчулук өкмөткө, бийликке, анан кийин сизге баа берсин да. Сиз ушулардын арасынан чыккансыз. Ошол жерде коомдо кандай гана биз мыйзамды бул жактан жогорку кеңештен кабыл албайлы, ошол эле коммерциялык эмес уюмдар боюнча мыйзам буга чейин эки жолу комитеттерде каралып, анан кийин күн тартибинен алынган жагдайлар да болду. Интернет булактарда ар кандай бул боюнча ой, пикирлер да болду да. Ошон үчүн биринчиден как журналист катары сиз айтып койсоңуз, министр катары эмес, эски мыйзам эмнеси менен жакпай калды сизге? Сиздерге. Алишер Ташбаевич, бул жерден биринчиден 92 жылдагы мыйзам менен азыркы мыйзамда 92 жылдыкы мыйзамда көптөгөн баягы эски баягы терминдер камтылган. Бул жерде альманах, журнал, гезит деп, бул жерде жаңы сунуштап жаткан мыйзамда, мыйзамдын долбоорунда биз ошол азыркы заманбап баягы терминдер болгон жаңы медиа, вебсайттарды ошолордун баарын киргизип, даже элементарно интернет деген түшүнүктү киргизип атабыз да. Анткени биздин бул жерде сиз айтып атасыз, ошо сиздин өзүңүздүн баягы жеке көз карашыңыз депчи, мен эми журналист катары мен деле ушул баар жерде кандайдыр мамлекетте жашабасак баягы мындай айткандай ирэттүүлүк, анан баягы мындай өзүнүн кандайдыр бир базасы болушун керек деп ойлойм. Эмне үчүн дегенде бизде ушул вебсайттарды биз баягы ирэтке келтирип реестрин түзүү болуп эле саналып атат да. Биз сунуштап жаткан мыйзам долбоорунда бул жерде ушул маалымат агенттиктери бүт ошол Кыргызстандагы медиалардын баары тең кайра каттоодон өтсүн деп атабыз. Анткени бизде ошо 1700 ашык массалык маалымат каражаттары катталган, ошолордун баарын актуалдаштырып кайра эмне айтканда чыныгы реальный картинаны көрүшүбүз керек болот да, реалдуу картинаны. Ошондон улам бул биринчи кайра каттоону сунуштап атабыз. Ал эми экинчи ошол веб сайттарды маалымат тараткан, веб сайттардын маалымат менен алектенген ошол веб сайттардын баарынын эмне айтканда реестрин түзүп, аларды да каттоо боюнча санариптик өнүктүрүү министрлиги тарабынан деп биз ошондой эле бир алып келип атабыз. Эми биздин мурдагы 92 жылкы мыйзамды ала турган болсок, мен жогоруда айткандай бир топ ошо өзгөрүүлөрдүн баарын киргизип, ошол азыр министрлер кабинети сунуштаган ошол азыр мыйзамдын долбоорун биз сиздерге сунуштап жатабыз. Рахмат. Эми бул жерде конституция да болчу, биз башкы мыйзам ушул конституция, конституциянын негизинде алып барышыбыз керек. Ушул эле конституциянын мисалы бир нече беренелери бар да, адам укуктары, маалымат булактары боюнча, жанагылар боюнча, сөз эркиндиги боюнча. Ушуну биринчи мен мисалы сизге 23-чү беренеси менен токтолуп кетет элем да. Адам укуктары жана эркиндиктери ажыратылгыс жана алар ар бир адамга берилгенден баштап таандык абсолюттук ажыратылгыс дейт да. Анан кийин бул жерде ошол эле 63-чү беренеде конституцияда көрсөтүлүп кеткенде сиздин коллегаларыңыз буга чейин сиз деле ушул жанагы 63-чү берене жана башка беренелер менен колдонуп келгенсиз да, министр болгонуңузга чейинчи. Бул жерде сизге эстетип коеюн, сөз, басма сөз жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын эркиндигин чектеген мыйзамдардын кабыл алынышына тыюу салынат дейт да. Ушул жерде сизге биринчи суроо, ушул мыйзамдын долбоору маалымат булактарын жана анан эркиндиктерин кандай бир тыйганга, тыюу салуу, чектөөгө алып келеби же келбейби келечекте? Алишер Ташбаевич, жок, алып келбейт деп ойлойм. Эмне үчүн дегенде биз бул жерден, мен жогоруда дагы баса белгилеп кеткендей эле, бул биз ирээтке келтирүү эле жоопкерчиликти аныктоо болуп эле ошого алып келе атабыз. Мыйзамдын долбоорун сиздер корутундуларын окудум, баардыгы эле жакшы деп жазышыптыр да. Канча министрликтен өттү макулдашуудан? Баардык министрликтен өттү, бүт баардыгынан өттү. Бул жерден акыйкатчы институтунан дагы өттү. Алардын дагы сунушун алдык, эске алдык. Эмне үчүн дегенде бул жерде Алтынбек Аскарович, Чыңгыз Эсенкулович, эми ушул мыйзамдын азыр долбооруна келебиз, ар бир пункту менен өтөбүз да. Бизде эми комитет ушундай да, укук коргоо тартиби мыйзамдуулук боюнча да. Бул баардык жерде отургандар кеминде эле 25-26-30 жылдан укук коргоо органдарында жана башка органдарда иштеп келген кишилербиз да. Биз практиктерибиз, юристтерибиз, ушуну мындайынан дагы тигиндейинен көргөн кишилербиз да. Ошон үчүн бул эми азыр эми коомчулук, жарандык коо, маалымат булактары сиздерге баа берсин да, өкмөткөчү.
Ушул мыйзамдын долбоорун сиздер айтып атасыздар. Бардык министрликтер менен 16 министрлик менен макулдашып, акыйкатчы омбудсмендер менен да макулдашып келген деп атасыздар. Анда сиз мыйзамдын долбоорун алыңыз. Мыйзамдын долбоорун чегинде ар бир пункту менен өтөсүз. Ошого жараша биз мыйзамдын долбооруна өзүбүздүн экинчи окуудан кийин сунуштарыбызды беребиз. Алдысызбы? Сиз бул жерде экинчи беренесин ачыңыз. Бул жерде кыргызча, орусчасы менен дал келбеген жерлер бар. Ошон үчүн биз сиз менен диалогту кыргызча орусча алып барабыз. Эмне үчүн дегенде кээ бир терминдер кыйын экен которулушка, жарандык коомдо түшүнбөй калат экен да. Сеть, СМИ деген жанагы сөздөр бар экен, сетевой деген жанагыларчы, уюлдук көп жанагы сөздөр бар экен да. Ошонун менен сиз азыр караңыз, экинчи берене ачтыңызбы? Экинчи беренин экинчи пунктун окусаз. Ушул мыйзам Кыргыз Республикасында уюштурулуучу жалпыга маалымдоо каражаттарына карата, ал эми анын чегинен тышкары түзүлгөндөр үчүн алардын продукциясын Кыргыз Республикасынын аймагында жайылтууга тиешелүү бөлүгүндө гана колдонулат. Ушул жерден точка менен бүтүп атат. Эми бул жерде сизге суроо. Чет өлкөдө түзүлүп, Кыргыз Республикасынын аймагында иште жасаса болбой? Болот. Ким бе? Бул жерде жазылбай атпайбы бул жерде? Ал жерден жок, бул жерден эгерде чет өлкөлүктөр ачылса, ал сөзсүз түрдө Кыргызстандан чет өлкөлүк массалык медиа болуп ачылгандыктан Тышкы иштер министрлигинен аккредитациядан өтүшү керек. Если аккредитациядан өтпөсө, андай мисалы бизде Кыргызстан аймагында иштегенге болбойт. Кантип чектейсиздер аны? Бул жерде санариптик өнүктүрүү министрлиги тилекке каршы келген жок экен. Алар ошол өздөрүнүн уйгар укуктары негизинде иш алып барышат. Ошонун бардыгын эми биз санариптик министрлигине өзүнчө жообу жок да. Бул мисалы, бул мыйзам ошол эле средства массовой информации деп атат да. Же болбосо жалпы маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам да. Ушул мыйзам иштейт. Ушунун негизинде анан кийин башка мыйзамдар иштеш керек да. Туурабы? Андан кийинкиси сиз үчүнчү беренени ачыңыз. Бул жерге жана орусчасы понятийный часть деп коюлса, же болбосо мыйзамда колдонулушу негизги түшүнүктөр. Ушул жерден ар бир мыйзам өзү ушундан башталат да. Ошонун экинчи пунктун карасаңыз, средства массовой информации же болбосо жалпыга маалымдоо каражаттары деп туруп. Таптыңызбы? Жалпыга маалымдоо каражаты, мезгилдүү басма сөз басылмасы, маалыматтык агенттик, телеканал, радиоканал, телепрограмма, радиопрограмма, видеопрограмма, кинохроникалык программа, туруктуу аталышы менен массалык маалыматты мезгилдүү жайылтуунун башка формасы, анын ичинде жалпыга жеткиликтүү интернет телекоммуникациялык тармагынын вебсайттар. Анан кийин бул жерде сиздер эми могу СМИ деп коет да, кыскача айткандачы, туурабы? Могу сетевой СМИ менен айырмасы эмнеде бунун? Сетевой деп биз биякта белгиленгенибиздин себеби мына бул жерде. Бул жерде көрсөтүлбөй атат ушул. Сиздердин 14 СМИ менен сетевой СМИнин айырмасы. 14-чү пунктчада турат. Жалпыга маалымдоо каражаттарынын тармактык каражаты. Алга азыр 14-чү пунктка келебиз. Ал жерде сиздерде бул жерде чаташтырып алыпсыздар. Андан да сырткары сиздер ушул эле жанагысында дополнительный 16-чы жанагысында пункту менен көрсөтөсүздөр да веб сайты деп. Веб сайттарды болсо сиздер СМИге киргизип алыпсыздар. Тигил жагында болсо сетевойдо жүрөт. Кандай болот бул жагы? Ушулбу силердин алып келген 16 министрлик менен алып келген Адилеттүүлүк министрлиги менен макулдашып алып келген мыйзамдардын долбоору. Эми сиз караңыз. 14-чү пунктту караңыз. Сетевое средство массовой информации деп атат. Окусаз 14. Туруктуу аталышы жалпыга маалымдоо каражаттар тармактык каражаты, туруктуу аталышы учурдагы номери бар жана жарым жылда кеминде бир жолу жаңыланып туруучу жалпыга жеткиликтүү телекоммуникациялык тармактар аркылуу массалык маалыматты электрондук санариптик формада жайылтууга арналган электрондук басылма. Ушул жерден эми сиз мага жана СМИ дегенде же болбосо веб сайт деген таап бериңизчи, түшүнүк кана. Массалык маалыматты электрондук санариптик формада жайылтууга арналган электрондук басылмада турат. Ошол жөн үчүн могу жерде дагы сетевое средство массовой информации дегениңизди жазганыңыздарда ушул жерине сиздер
мыйзамды жазганда долбоорунда өзү мыйзам чыгаруу техникасы бар да. Ошол жерге түшүнүгүнү сиздер ушул эле киргизип аткан вебсайт жана башка түшүнүктөрдү, ошол эле сетевой СМИ деген жана түшүнүктөр, СМИ деген түшүнүктөрдү ушул жерге кошуп киргизип беришиңиздер керек болчу. Андан кийинкиси 18-чине карасаңыз, информационный агентство деп турат. Же болбосо маалымат агенттиги. Bunu da okusa sekosik birdey bolgunda. Маалыматтык агенттик бул Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жалпыга маалымдоо каражаты катары катталган массалык маалыматты чогултууну жана жайылтууну жүзөгө ашырган юридикалык жак. Эми бул жерде сизде түшүнүк жок болуп атат. Эмне деген түшүнүк болуп атат? Информационный агентство дегенге сетевой СМИ деген кирбей калыптыр бул жерде. Түшүнүп атасызбы? Если мы уже система средства массовой сетевой СМИ, анаген СМИ, деген түшүнүк информационный агентство ларын жанасына кирип атат. А бирок мы уже информационный агентство ларга сетевой СМИ деген инстер түшүнүк кирбей жатат. 20-сын караңыз, 20-чыны пункту. Катталган жалпыга маалымдоо каражаттарын реестри деп атасыздар. Жоксуз? Катталган жалпыга маалымдоо каражаттарынын реестри катталган жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө маалыматтар банкы. Эми бул жерде сиздер жанагы СМИ дейбиз бе, средств массовой информации туралы ушуларды гана каттайбыз деп атабыздар. А сетевой СМИ кайда? Вебсайт кайда? Аларды каттабайсыңарбы? Жок, вебсайтты каттайбыз сөз түрдө. Жок, ошондо каттай турган болсо киргизиш керек эле да ушул жерге. Эске алынат. Андан кийинкисин 5-чи бирине өтсөңүз. 5-чи биринесинин таптысызбы? Таптым 5-чи берене бул ошол мурдагы 92-чи жылкы азыркы күчүндөгү 92-чи жылкы мыйзамдын эле ошолордун толугу менен алынган бул жерде. Эми сиздер ошол суроо да бул жерден. 92-чи дейсизби, 93-чү жылда ошол мыйзамдын долбоору канча пайыз өзгөрүлдү? 70% өзгөрдү го дейм. Ошондо сиздер бул жаңы мыйзам долбоорун алып келип атасыңарбы же эскини ве толуктоо оңдоо түзөмүнө? Жок, жаңы мыйзамды сунуштап атабыз. Жаңы мыйзам деп. Ушул жерден сиз азыр могу 2-чи пунктун карасаз. Окусаз калы 2-чи пункттун. Кылмыштарды, укук бузууларды, согушту пропагандалоо, улуттук, расалык, региондук жана диний кысташууну күчөтүү үчүн. Күчөтүү үчүн деп ушу менен бүтүп атат, э? Могу жерде же болбосо орусчасы для пропаганды преступления правонарушения войны разжигания национальной расовой региональной и религиозной вражды деп жазылып атат. Туурабы? Ушу менен бүтүп атат. Ушундай болгондон кийин бизде мисалы экспертизалардын түрү бар да. Разжигание национальной дейбизби, могу мисалы расалык, региондук жана диний караштуу күчтөрдүн түзүү боюнча пропаганда жүргүзө турган болсо судебный экспертиза өзүнүн корутундусун Госкем религия аркылуу берет. Муну жакшы билесиз. А үстүңкүлөрү нече? Үстүңкү жана укук бузуулар, согуштук пропагандалоо, кылмыштарды берип коюп турган болсо ким берет? Эми кылмыштуулук боюнча укук коргоо органдары укук коргоо боюнча тергөөдө алып барат. Тергөө иштерин алып кылат. Экспертизаны бул жерде. Ким алып барат? Ким берет? Бул укук коргоо органдары алып барат толугу менен. Укук коргоо органдарындан да сиздерде реестр болуш керек да, экспертов. Ал укук коргоо органдары реестрде жокко. Сиздер жок, эгерде кылмыш есть вот массовые призывы к насильственному захвату власти деп атат. Есть вот свержение деп атат. Ошолор боюнча биринчи корутундулат, эксперттердин заключениясын, башкасын алыш керек ушул мыйзамдын негизинде. Туура. Ошондой боло турган болсо, ошол эксперттер кимдер деп атам? Ошону могу жерде мыйзамыбызда жок болуп атпайбы ушуларчы? Ким берет? Мейли болуп тур. Госком религия дейбизби? Ошолор жанагысы боюнча могу региондук жана диний жана расалык берки боюнча берет. А үстүңкүлөрү боюнча могу преступление, правонарушение, войны и пропаганды. Ким берет экспертиза? Ошол бул жерде центр экспертизы при Минюсте, это первое, второе, экинчиси ошол укук коргоо органдары ошондой эле атайын кызматтын ошол Минюст бар. Минюст бар. Минюст бергиле, силерде барбы ушундай эксперт жанагы? Филологиялык жана саясий эксперттер бар, юстиция министринин алдындагы эксперттик кызматта. Уктоңузбу, филологиялык эле бул. Филологиялык. А сиз ошон үчүн бул жерде Чыңгыз мырза келгениңизден кийинчи сиз бул жерге даяр келишиңиз керек.
ушунун бардыгын кабинде отуруп алып тастыктап, анан кийин келип туруп суроо бериш керек. Андай комиссия возможно бизде бар, ал Академия науктын ичинде. Ал жерде политика логическая экспертиза гана бериши мүмкүн да. Аларды силер могу экинчи пунктунда көрсөтпөпсүңөр. И ушунун бардыгын кто будет определять? Кимге берке кылат тескей көрсөтүп берет, өткөзгүлө бул жактан. Ну, получается, козголгон бир кандайдыр бир кылмыштын негизинде анан атайын топ изилгеме эмнеле тергөөчүлөр түзүлөт да. И тергөөчүлүк эми сиз тергөө ишине кийлигишпей эле койсоңуз да, могу жерде сиз мыйзамдын долбоору бул жылга маалымат каржы булактары боюнча алып келип атасыз да, ушул мыйзамдын негизинде өзүнүн тергөөчү өзүнүн ишмердүүлүгүн алып барат да. Ошолоруңар жок болуп атпайбы? Андан кийинкиси могу төртүнчү пунктту карасаңыз, окусаңыз ушуну эле. Төртүнчү патпункт. Калктын ден соолугуна жана адеп акылагына зыян келтирүүчү порнографияны, бир жыныстуу никелерди, салттуу эмес сексуалдык ориентацияны, зомбулуктун жана мыкаачылыктын культун пропагандалаган материалдарды жайылтуу үчүн. Ушу менен бүтүп атат э. Могу жерден зомбулуктун жана мыкаачылыктын культун пропаганда материалдары жайылтуу үчүн деп атабыз. Ошентип деп аткандан кийин буну ушул түшүнүктүчү ким могу жерде определять этип берет грань. Бул жерде зомбулук болду, бул жерде мыкаачылык деп. Ал дагы түшүнүгүндө жок болуп атпайбы? Силер айтып атасыңар, мына 92-93 жылдан бери иштебей калды мыйзам деп. Ошону алып келип, азыр жаңы жаат менен, жаңы көз караш менен, условия современности и складывающихся мындай кырдаалдарды эске алуу менен алып келдик деп атасыз. А бул жаңырды эч нерсени өзгөртпөй эле эски эле мыйзамды көтөрүп келип атпайсыңар силер. Жөнөкөй Ташбаевич, бул жерде биз бул беренедеги пункчаларды киргизип атканыбыздын себеби бул буга чейин деле маселелердин баары ошого дейин камтылып келген, учурда деле ушул маселелердин баары деле актуалдуу болуп атат да. Анда сизге суроо, анда зомбулуктун жана мыкаачылыктын культтун пропаганда материалдарын жайылтуу үчүн деген ким бул мамлекеттик жана кызматтардан ким көрсөтүп берет, ким аныктайт, ким тастыктайт? Негизи мыкаачылык боюнча тоже эгерде алып көрсөк укук коргоо органдары менен такталат. Мындан сырткары эгерде жанагы зомбулук боло турган болсо аны ушул биздин маданият министрлигинин алдында. Жок, кеп болуп атат бул жерде ошол жерден жанагысында алар тергөө ишин алып барат. Тергөө ишинен болгондон кийин ушул экспертизадан кайра эле биз экспертиза жөнүндө болуп атат. Ким эксперттик заключение, эксперттик корутундуну берет ушул боюнча? Ошо тийиштүү атайын кызматтар бар, ошолордун баарын карап, ошолор менен бирге. Андан сиз айтып бериңиз, кайсыл жерде турат ошолор, реестрин ким алып барат, ошол реестр боюнча ким, кимдин ошол лицензиясы бар, свидетельствосу бар, айтып бериңиз. Мен специалистмин, адисмин деген. Мисалы суд менен экспертиза бар. Өлүп калса ошол өлүктү карап, осмотр кылат, эмнеден келип чыкты, кайсыл берки жагдайларда ошол киши курман болду деп. Анын өзүнүн жанагы экспертизасы бар, лицензиясы бар. А могу жерде ушул боюнча жана никелерди калктын жана ден соолугун адеп акылагына зыян келтирүү боюнча деп атат. Ким берет ушуну? Бул жерде эми ден соолугуна байланыштуу болсо саламаттык сактоо министрлиги, адеп акылагына болсо Эсенкулович, эми билбесеңиз билбейм деп коюңуз, кийинкисине өтөбүз. Бул жерде мисалы азыр сиз менен биз болгону бешинчи гана беренеге келдик. Мына силерден алып келген жанагы мыйзамдардын долбоорунда жетинчи берене көрсөңүз. Окуңуз. Жалпыга маалымдоо каражатынын тили. Жалпыга маалымдоо каражаттары мамлекеттик, расмий же башка тилдерде жайылтылат. Мамлекет Кыргыз Республикасы мыйзамдарына ылайык массалык маалыматты алууда жана жайылтууда Кыргыз Республикасынын жарандарын эне тилин жана башка тилдерди пайдалануу укугун камсыз кылат. Эми бул жерде көрүп атасыз, бул жерде айтылып атат, же болбосо бул коомдук кызыкчылыктарды коргоо үчүн зарыл болгон жана же бөтөн адамдарды мүмкүнчүлүгү болушу идентификацияга каршы чаралар деп атабыз. Же болбосо орусчасында окуй турган болсок, для распространения информации о частной жизни человека без его согласия, кроме случаев, установленных законом, либо если это необходимо для защиты общественных интересов деле. Ушул жерден эми бул жерден дагы грань. Ошол жердеги беркисин ким бул жерден жана көрсөтүп берет. Ачык турбай, 7-чи берене боюнча? Ооба, 7-чи пункт боюнча. 5-чи беренен 7-чи пункт боюнча. Мен 7-чи беренеге кечиресиз. Мыйзамдан белгиленген учурларды же болбосо бул коомдук кызыкчылык. 5-чи беренен 7-чи пункту мына окутуңуз кошулуп. Мына жерде мыйзамда белгиленген учурларда же болбосо деген. 5-тин 7-чиси.
Мыйзамда белгиленген учурларды же болбосо бул коомдук кызыкчылыктарды коргоо үчүн зарыл болгон жана же бөтөн адамдарды мүмкүн болуучу идентификациялоого каршы чаралар көрүлгөн учурларды кошпогондо адамдын жеке турмушу жөнүндө маалыматты анын макулдуусуз жайылтуу үчүн. Ушул жерде же болбосо бул коомдук кызыкчылар коргоодо атас. Же болбосо орусчасы менен сизге окуп берин. Для распространения информации о частной жизни человека деп атас. Биринчи жагдай. Экинчи жагдай для защиты общественных интересов. Бул боюнча азыр эми мунун чектөөдү ким дагы определять этип берет? Ким тастыктайт? Тастыктоочу бул жерде санариптик өнүктүрүү министрлиги менен укук коргоо органдары кайрадан эле. Антелбайт. Анда 23-чү берене конституция эмне болот? Могу жерде конституцияда ачык көрсөтүлгөн мен башында окуп бердим. Жана частной жизни человека. Төрөлгөндөн башка жана сиздер бул бирден эле бузулуп атпайбы адам укуктары? Сиздер чаташтырып атасыздарбы адам укуктарын частной жизни менен общественный интерес экөөнү чаташтырып бириктирип алып келип атпайсыңарбы? Андан кийин 6-чы беренени ачыңыз. 6-чы беренени ачтыңызбы? Ачылды. Ачып ушунун эң акыркысын 4-чү подпункт менен бүтүп атат. Бул жерде могу маалыматты жарыялабоо учурлары деп атат да, же болбосо случай неразглашения информации. Жалпыга маалыматтоо каражаттар төмөнкүлөргө укуксуз деп атасыз. Укуксуз деп туруп ал салып атасыздар. Туурабы? Туура. Жашы жетей элек укук бузуучуга же укук бузууга шектелгенге тиешелүү алынган кандай болбосун маалыматты анын мыйзамдуу өкүлүнүн макулдугусуз ачыкка чыгарууга. Бул жерде мисалы сиздер биринчиси менен юридикалык жактарды атын чыкпага чыгарбоо андай мындай бүт баарын айтып келип атасыздар дагы бул жерде эң аягында частный жизнь калып калып атпайбы адамдын жеке турмушу. Адамдын эмне болду жеке турмушун ашкерелесе мүмкүнчүлүк боло берби? Болбойт. А эмне үчүн киргизбедиңер аны? Керектүү жерде киргизгенсиңер, керектүү эмес жерде киргизип алгансыңар да. Могу жерде биз жаранбыз. Эртең эле сиз бүгүн мисалы Бажыраев министрдин орун басарысыз, эртең министрсиз дагы чоңоюшуңуз мүмкүн. Же болбосо эртең эле бизге окшоп могу жерге депутат болуп келип калышыңыз мүмкүн. Ошол жерде могу жерден эртең сиз айтасыз да, менин конституциялык укуктарымды бузуп атасыңар. Урматтуу жарандар, туугандар, же вот 23-чү 24-чү ошол эле конституциянын 60 могу 3-чү 56-чы беренелер кайда кетти берди? Ар бир мамлекеттин биринчи достоинствосу ошолордун жарандарыбы? Туурабы? Туура. Бул жерде бул жок болуп атабы? Макулсуз. Ашык Ташбаевич, биз муну эске алып анда кийинки эмелерге коңдоп келебиз. Ашык Ташбаевич, уруксатпы? Мына сиз айткан 5-чи беренен 7-чи пунктунда төмөнкүлөр үчүн колдонууга тыюу салынат деген адамдардын жеке турмуш жөнүндө жеке маалыматтарын жайылтуу үчүн деп кошулуп турат да, бул ошол персональный данныйга кирет да? Жок, бул жерден персональный данный башка. Ал персональный данный сизден ИНН турулгандан баштап жанагы берилген. Андан башка сиздин мисалы бул жерде жүргөн коомдук жайда жүргөнүңүз бар. Анча мынча кишилердин сүрөттөрү чыгып кетип атат, башка сүрөттөрү чыгып кетип атат, өзүнө сактап койгон сүрөттөр. Ошол жөнүндө кеп болуп атат. Жок, персоналдык персоналдык эмес, персоналдык. Жеке маалыматтар боюнча мыйзамга ылайык персональный данныйларга адамдын финансылык, өздүк, медициналык жана башка купуя сырлары кирип кетет да ошол жергечи бар. Жок, ал жерде эми сиз бул жерденчи урматтуу Орозбек Кадырбекович, сиз ал башка мыйзамга ссылка алып атасыз да. Биз мыйзамды кабыл аткандан жалпы маалыматтоо каражаттар жөнүндө мыйзам болгондон кийин бүт жак өзүнүн жоопкерчилигин алыш керек. Эмне үчүн дегенде ошол камерасын көтөрүп аккредитациядан өткөн журналист дагы, көчөдө жүргөн жөнөкөй жаран дагы, министр да, депутат дагы коомдун астында, конституциянын астында баардын укугу бирдей болуш керек. Ошол жерде отурган журналист камерасын көтөрүп ошол эле бир жаранга шек келтирбеш керек. Биз мисалы кылмыш жаза кодексинен биринчи жолу алсалдык жанагы беренелерди дегуманизация дедик, андан декриминализация деп жанагы оскорбление, клеветан деген статьяларды алып салдык. Ошонун негизинде чыгып атпайбы? Көп суроолор. Ошон үчүн мен айтат элем, могу жерде силер о частной жизни человека деген түшүнүк бар да,
Аны мен персональный данный это совсем другой. Силер ал ошол эле төрөлгөндөн баштап көйлүгүнөн жана башка өзүнүн жашаган жери, машинеси, автоунаа, кыймылдык мүлктөрү жөнүндө айтып атасыз. А частной жизни деп атат бул жерде. Ошол жөнүндө кеп болот. Сүйүн Абдылдаевич, мен бул жерде отура турган болсомчу, дагы бир 2 саат, 3 саат отурабыз да. Булар мыйзамды ушул эле Адилеттүүлүк министри Орозбек Кадырбекович могу жерге чейин эмес, буларга келгенде Адилеттүү министрлиги ошол өздөрүндө тастыкташ керек эле да. Баардыгын жогорку кеңеште алып чыгардан мурун. Ошон үчүн урматтуу Чыңгыз Эсенкулович, сизди урматтайбыз, сыйлайбыз, жакшы өсүп келаткан кадрлардансыз президенттен. Эми могул жерде моундай мыйзамдардын долбоорун алып келиш өзү уят да. Ошон үчүн мен силерди айтат элем. Биз мыйзамды жөн эле көз боемочулукка же болбосо бирөөдүн үстүнөн чектөө үчүн жана жанагылар үчүн жазбашыбыз керек да. Бул жерден азыр келе турган болсок, сиздер көп эле жанагылар түшүнүктөрдү киргизип, ошол эле жерлерден мамлекетке же болбосо Баалмат булактарына чектөөлөрдү коюп атасыңар. Ошол эле бул жерден азыр 14-чү берене боюнча особенности государственного антимонопольного регулирования рынка средств массовой информации деген боюн бар. Бул жерде силер госчистота менен бардыгын контролго коебуз деп атасыңар. Буну ардагы туура эмес. Ошол жерден чектей турган болсоңор 150 интернет провайдер, 11 сотовый компаниялар бүт бар чектөөгө түшөт мага лицензиянын бардыгына. Каалаган малыңарды калчап, каалаган жанагыңарды лицензиясын алып коюуга мүмкүнчүлүк түзүп атасыңар. Ошондой эле государственная регистрация средств массовой информации деп атасыңар. Бул жерде силер эки жана министрликке берип атасыңар. Министерство юстиции, министерство цифрового развития деп градациясын бул жерде дагы киргизбей атасыңар. Бир жагынан болбосо веб сайт деп туруп киргизип, сетевой деп туруп, экинчи жагынан лицензияларды алып койгонго. Бул жагынан мисалы мен айтат элем, массалык маалымат булактарын айтып аткан ыйлактагандары бул жагынан туура эле болуп атат. Ошон үчүн биз сын пикирлерди эске алуу менен сиздер биз мага келсеңиздер, отуруп экинчи окууга чейин анан кийин конституциянын негизинде жана башка мыйзамдарды эске алуу менен ошол мыйзамды оңдоо түзөөлөрү менен кабыл алсак да, анан кийин сиздер эми аягында 28-чи беренени ачсаз. Прекращение и приостановление деятельности средств массовой информации деп атасыз да. Ачтыңызбы? Ошонун 4-чү пунктунун 2-чи подпунктун окусаңыз. Сот тарабынан жалпыга маалымдоо каражатынын ишин токтото туруу үчүн негиз болду. Экинчи төртүнчүнүн экинчи подпункту. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын бузуу. Эми ушул түшүнүңөр да туура эмес да. Эми мисалы бир кыла карай турган болсок, могу конституцияда общий беркеси менен каралат да. Могу конституцияга келип туруп силер любой нерсени жаап ачып кое бересиңер да. Ошон үчүн бул жерде нарушение конституции или законодательства Кыргызской Республики деген түшүнүк болбош керек. Бул широкое толкование да. Ошон үчүн могу жерден кээ бир жерин чектей турган жерин чектеш керек. Ошон үчүн мен сизди Чыңгыз Эсенкулович, Орозбек Кадырбекович келсеңиздер, сиздер менен отуруп анан кийин жакшылап могу мыйзамды кабыл алат элек. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Сүйүн Абдылдаевич, уруксат болсо. Эми Алишер Ташбаевич, мен Адилет министринин орун басары катары айтып коеюн, эми мыйзам ченемдүү укуктук акт коомдо маанилүү чөйрөнү жөнгө салуучу. Сиз билесиз да, согушту пропагандалоо, улуттук ырасчылык деген беренелер бул кылмыш жаза кодексинде каралган. Алардын санкциясы, диспозициясы, бул мыйзам ошол багыттарын жөнгө салып кетип атат да. Андан сырткары экспертизада лингвистикалык, филологиялык эксперт бул канчалык чөйрө келтирген ал подзакон актар менен бекитилет жана эксперттин өзү методикасы менен чыгат да. Ошондуктан ал башка актылар менен жөнгө салынган ченемдер кылмыш жаза кодекси менен. А бул жерде бул жерге кирген бул жалпыга маалымдоо каражаттарын жалгаса жеке адамдын оюн билдирүү эмес, бул жалпыга маалымдоо каражаты бир мекеменин статус алганынын ишин уюштурууну жөнгө салууга багытталып аткан мыйзам долбоору болуп атат да. Ошол эле учурда конституциянын 13-чү беренесинин 3-чү пунктунда мамлекет маалымат коопсуздугун коргоого алат деп жазылып атат да. Рахмат. Эми сизге депутат сунуштады го, келсеңиздер кабинет сүйлөшөлү депчи. Ошондон кийин да сиз өзүңүздүн пикириңизди айтып атасыз. Эми урматтуу баяндамачы,
Мунай эми жогоруда кесиптешибизде белгилеп өтүп кетти. Коомчулукта сиздин кесиптештериңиз бул мыйзам долбоору боюнча абдан өздөрүнүн терс каршы пикирлерин байма-бай айтып келип жатышат да. Бирден бир себеби эмнеде? Эмнеге булар ушул мыйзам долбооруна булар өздөрүнүн терс каршы пикирлерин айтып атат? Сөзүңүз ушул кызматта иштегенсиз. Силер ушул журналисттер менен чогулуп ушул жалпыга маалымдык каражаттарын иштеген ушул кесиптештериңиз менен тегерек стол өткөрдүңүздөр ошол бир. Урматтуу Сүйүн Абдулдаевич, биз өзүбүздүн кесиптештерибиз менен бул жерде ушул президентибиздин тескемеси менен атайын иш группа түзүлгөн. Ошол иш группада бул жерде отурган биздин урматтуу кесиптештер отурат. Мындан сырткары ошол биздин департаменттин директору Салкын Сатарова Сарногоева дагы бар болчу. Булар эки жолу жыйын өткөргөн. Анан мындан сырткары дагы ошол өздөрүнүн жанагындай WhatsApp группасы аркылуу дагы ошол пикир алышып, ошол жана сунушталып жаткан мыйзам долбоорлорунун кандайдыр бир толуктоо, өзгөртүүлөр боюнча дагы өздөрүнүн билдирүүлөрүн беришкен. Ошонун негизинде булар эки жолу жолугушкан. Мындан сырткары ошол тегерек стол ошол жеке бир мейманкананын конференция залында өткөн. Ал жерге ушул жогорку кеңештин депутаттары дагы катышкан. Ал жерде дагы сунуштар айтылган. Ошонун негизинде бүт ошол биздин кесиптештер берген сын пикирлердин негизинде дагы иштелип чыкты. Кесиптештерибиздин сын пикирлерин кээ бирин биз эске алдык, кээ бирин эске алган жокпуз. Бул жерде ушул мамлекеттин маалыматтык коопсуздугун дагы эске алып ошондон улам. Мына жогорку соттун төрагасынын сунуштары менен тааныштыңыз да. Эмне деп айта аласыз? Сизде барбы жогорку соттун мына биздин комитетке? Жогорку соттуку жок. Жогорку сот бир канча төрагасы сунуш бериптир да биздин комитеткечи. Мыйзам долбоорунда жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамдарды бузгандык үчүн жоопкерчилик каралган. Бирок укукка каршы аракеттер жасагандык үчүн жоопкерчиликти аныктаган ченемдик укуктук актыларды тиешелүү берилди каралган эмес дейт. Ошондой эле мыйзам долбоорунага каршы аракеттерди жасагандык үчүн жоопкерчилик карала турган учурда жоопкерчиликти аныктоочу ченемдик укуктук актыларга тиешелүү өзгөртүүлөр киргизүү зарыл. Сунушталган мыйзам долбоору юридикалык аныктык принциптерине ылайык келбеген бир катар ченемдерди камтыйт. Ошондой эле бирок мен мына мыйзам долбоору 10-чу беренесинде дейт. Соттун өкүмү боюнча эркиндигинен ажыратуу жайларына жазасын өтөп жаткан же жалпыга маалымдоо каражаттарын же интернеттин маалыматтык телекоммуникациялык тармагын пайдалануу менен кылмыш жасагандыгы үчүн соттулугу бар жаран жалпыга маалымдоо каражаттарын менчик ээси уюштуруучусу боло албайт деп каралган дейт. Бирок соттулукту жоюу жана кылмыштын оордук даражасы боюнча конкреттүү мыйзам жоболору көрсөтүлбөгөндүктөн бул ченемди өтө кыянаттык менен пайдалануу тобокелдиги бар экендигин белгилей кетүү зарыл деп. Жана бир канча сиздерге келиш керек да, ар бир министрликтерден кортундулар келиш керек да сиздергечи. Сүйүн Абдулдаевич, бизге ошол акыйкатчы институтунан келген, бирок ошол биз айткандай жогорку соттун сунушу менен тааныш эмес экен. Мен көргөн жокмун чындыгында. Жанагы Алишер Ташбаев айтып кетти, мыйзам долбоорунун бир канча туура эмес. Сиздерде юристиңиздер барбы? Сиздерде юрист барбы министрликте? Биздин юристтер бар, ооба, юристтерибиз бар. Мына соттун төрагасы абдан туура жазып атат, мыйзам долбоорунун 41-чи беренесинин 3-чү бөлүгүнөн дейт администрациялык укук бузган деген сөздөрдү алып салууга жатат дейт. Анткени Кыргыз Республикасынын 2020 жылдын 28 октябрындагы номер 126 мыйзам менен Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодекс колдонууга киргизилген. Башка кодекс колдонууга киргизилген да, анан сиздер ушуну билбесең ошо юристтер иштеш керек да. Ошого үчүн эми абдан көп мал жазып атат. Дагы мындан тышкары долбоордун бүткүл тексти боюнча бири биринде кайталаган көптөгөн ченемдер кездешет дейт. Мисалы 3-чү беренесинин 2-чү пункту менен 9-чу беренеси, 6-чу беренеси, 4-чү ушун бир канча ушуларды карап чыгышыңдар керек. Эми урматтуу баяндамачы, урматтуу депутаттар, эми бул мыйзам долбоорун биз талкуулап жаткан бул негизи маалымат коопсуздугу жана сөз эркиндиги. Биз илгертеден ата бабабыз бул сөз эркиндигине өзгөчө көңүл буруп келген. Мына жана жогоруда эле мына биринчи маселени карап атканда Алиев Медер Кубанычовичтин баягы токтомун долбоору боюнча көрдүк го, бир канча ушул маалымат каражаттарынын булактарында иштеген кызматкерлер, журналисттер дейбизби, ошолор карабайсыздарбы, аптека барып атышат, мына көп ачыкка чыгара албаган
окуяларды алар ачыкка чыгарып атышат. Ал ошол эле мезгилде мына бул ал эми заманбап технологиялар өнүгүп кетпедиби? Мына интернет айдыңдарында мамлекеттин коопсуздугуна, элдин ынтымагына, жеке адамдын аброюна ал эле эмес, кээ бир учурда эл аралык мамлекеттик келишимдерге доо кетирген көп фейк деп коебузбу, көп туура эмес маалыматтар тарап кетүүдө да. Анан эми бул жерде биз туура түшүнөбүз. Ар бир мыйзамдуу мамлекетте мыйзам иштеш керек. Ар бир министрлик дейбизби, ар бир жаран дейбизби, өзүнүн мына укук органдары кылмыш жаза кодекстери боюнча бир канча эмес өзү жоболору бар ал жакта. Алардын иштелип барыш керек. Ошол эле мезгилде бул жалпыга маалымдуу каражаттары жөнүндө дагы мыйзам жакшы иштеш керек. Жана жогоруда белгилеп кетпедим, бир канча жеке адамдын аброюна шек кетирген фейктер чыгып атат. Мамлекеттин коопсуздугуна кээ бир учурда элдин ынтымагын бузган учурлар пайдалуу болуп атат. Жана кайталайм, дагы эле ошо эл аралык мамилелер келишимдерге дагы кээ бир учурда ошо жазып атышат ар кандайчы. Бул жагын биз эске алышыбыз керек. Ошон үчүн бул урматтуу депутаттар, биз эми концепциясын карап атабыз. Жооптуу комитет эмеспиз, жооптуу комитет бул кеңири парламент талкуу кылыш керек да, жеткиле иштеш керек бул боюнча. Мен жана сиздерге айтпадымбы, мына журналисттерди чакырып бул качпашыбыз керек. Тегерек столдо биз ачык айкын сүйлөшүбүз керек. Баягы ар бир иште айтып аткан атабыз, жети өлчө бир кестепчи. Мына ушул мына мыйзам долбоор келечек мамлекетибиз үчүн, келечек үчүн жакшы мыйзам долбоорунун биринин бири болуш керек. Анан мына бизге комитетке дагы каттар келип түшүп атат. Мына Кыргыз Республикасы Жогорку сотунун катты мен сизге окуп бердим азыр. Андан сырткары Борбордук Азиядагы адам укуктары боюнча Бириккен Улуттар Уюмунун жогорку комиссарынын башкармалыгынан дейт катты келип түштү. Адилет укуктук клиникасы коомдук фондунун сын пикирлерин жана сунуштарын эске алып дейт. Мына ушул бир канча комитет азыр биз сунуш берип атабыз да жооптуу комитетке. Бул парламенттик кеңири талкуу өткөрүш керек. Эгерде чын эле ушул мыйзам биздин мамлекет үчүн керек, биздин жарандар үчүн керек десек, анда биз кеңири анда парламент талкуу кылып биздин комитеттин концепциясыны кабыл алабыз. Эми жана жогоруда белгилеп кетпедим, мыйзам болуш керек. Мыйзамдын алдында биз бардыгыбыз бирдейбиз. Анан кээ бир учурда сөз деп айтып коет бирөө, ал маалымат каражат булактарын таркап кетип атат. Бир канча серия болупчу. Ал боюнча ар бир чекит коюлуш керек. Бирок ошол учурда мен жана жогоруда айтып кеттим, биздин коомчулукта көп айтылбаган, өкмөт тарабынан айткан, ачык айткан журналисттер да бар да. Эгерде алар фейк, туура эмес маалымат болсо, ал үчүн жооп бериш керек. Адам эч ким коркпош керек. Ошол эле маалымат каражат булактарында иштеген кызматкерлер дагы, башкалар да коркпош керек. Мыйзамды бузуп атабы, туура эмес маалымат таркатып атабы, ал үчүн жооп бериш керек. Эң биринчи бизге мамлекет тынчтыгы, стабилдүү керек. Мамлекетибиз бир Кыргызстан. Бир канча улут, 86-дан ашык улут жашайбыз. Бирок бардыгыбыз бир мамлекет Кыргызстан. Кыргызстан үчүн иштешибиз керек бардыгыбыз. Мамлекеттин өнүгүшү, келечеги үчүн. Мына жаштарыбыз үчүн деп, жаштар биздин келечегибиз, алар ден соолугу деп биринчи маселени карадык, айттык го. Ошон үчүн эң негизги маселе, урматтуу мына бүгүнкү жыйынга катышкандар, сиздерге дагы мен сунушум, биринчи мамлекеттин кызыкчылыгы эң жогорку биринчи тепкичке коюшубуз керек. Анан эми урматтуу сизде да суроо барбы, жокпу? Сизде жок болсо анда мына бизге бир канча мына чакырылган маалымат каражат булактарынан дагы өкүлдөр келген. Бир экөөңүздөргө сөз берип койсок, өзүңүздөр чечсеңиздер, бир экөөңүздөргө өзүңүздөрдү тааныштырып микрофон барбы? Анан сиздерди буяка чакырып кече да кайрылышкан кат менен кайрылыпсыздар. Бир канча сиздердин кесиптештериңиздер бизге телефон аркылуу кабар берди, келет, катышат деп. Бирок биздин комитет ар дайым ачык. Өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди айтыңыздар. Мына мыйзам долбоорун алып келген демилгечилердин бири бул жерде отурат. Сиздердин сурооңорго жооп берүүгө даяр. Ким суроо берет, өзүңөрдү тааныштырып айтып, анан суроо бере баштасаңыздар. Саламатсызбы? Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу комитеттин мүчөлөрү. Баягы көңүл буруп, негизи бул маселе боюнча сөз бергениңер үчүн чоң рахмат.
Kaça minut vaktim var? 2 minuttan beriniz demek. Siz özünüz gibi tanıştınız. Nurdin Düşenbekov, ben Jurnalistler Komduk Birikmesinin törağasımın. Bu... Siz ona sizden daha ek konu söz böyle 2 minuttan makul. Rahmat. Bu birinciden ben no, Alişer Taşbayevich'in sözüne koşulam. Bu neyse uşunday sorulardı biz GOP mahalal berineler boyunca sunuştarısı bergen biz, mücülüştördü görsütkün biz, tileke karşı oşol bizden sunuştarısı göv eski alınan yok, çetke kağıldı, oşol çetke kalğanda dağı tileke karşı biz kem dayı tak düşündürgen yok da argumentasiya berip, şimdi ne sebepten çetke kağılı otat, ne üçün anday bol boyut. Misal alsak, bul degиле ушул мыйзам долбоорун жаңдан кабыл алуу маселесин койгонбуз да. Эмне себептен бул таптакыр жаңы эле мыйзам кирип атат? Себеби деген 2021 жылы президенттин указы менен инвентаризация жүргөн Кыргызстанда. Бардык мыйзамдар каралып чыкты дагы ошондо массалык маалымат каражаттар жөнүндө мыйзам олуттуу өзгөрүүлөргө муктаж эмес деп чыккан. Эмне үчүн ошо юстицияда качкан ошол межведомственный экспертный группа түзүлгөн. Ошонун жыйынтыктары эмне үчүн эске алынбайт? Бул бир маселе. Кийин буга айырбай жүрүш керек. Себеп дегенде хозяйствующий субъекттерге предпринимательство таасир этчү мыйзамдар сөзсүз түрдө ошондой процедурадан өтүш керек. Ал жагы каралган жок. Мыйзам долбоору разработка болуп атканда бир дагы журналист аралашкан эмес. Бирөөнү да чакырган эмес. Жалаң юристтер отуруп алып, өздөрү билбеген тармакты жөнгө салабыз деп ошо иштеп чыккан. Мен тий башында айтылган ушул маселе. Кийин ушуну эске алып, президенттин жарылыгы менен жумушчу топ түзүлгөн. Биз ошол жумушчу топтун мүчөлөрү катарында өзүбүздүн сунушубузду берип, бизге по статейне ар бир берене боюнча отуруп, ар бирөөсүн талкуулап карап чыгабыз дешти эле. Андай да болгон жок. Мына эки жолу жыйын болду деп атат. Эки жолу биринчисинде таанышканга чакырышкан, экинчисинде жумушчу топтун башчысы ооруп калды, ал катыша албай калды деп анын орун басары кийинкиде сүйлөшөбүз, талкуулайбыз деди дагы болгон эки жолу ушул болду. Биз мыйзам долбоорунун мазмуну боюнча бир да жолу чогулган эмес. Аны ачык эле айтып коюш керек. Кийин АРВ өттү. АРВ дагы өз методикасы, өкмөт тарабынан бекитилген методикасы бар. Ал боюнча карасак, өзү тартыбы мындай экен. Биринчи, кайсы маселени чечиш керек, ошондон баштайт. Анан сунуштайт мыйзам долбоорун демилгечиси. Мындай чечелүү, тигиндей чечелүү. Сектордон сурайт. Ошол сектордун өкүлдөрү айтат, бул болот, бул болбойт. Анан барып туруп, ошонун жыйынтыгы менен мыйзам долбоорун иштеп чыгат. Тилекке каршы мыйзам долбоорун иштеп чыгып туруп, анан барып туруп концепцияны талкуулайлы деп чыкты. Мына сиздер урматтуу депутаттар өзүңөр иштеп жүрсөңөр билесиз да, мыйзам долбоорун эгерде биринчи кабыл алып туруп, анан талкууламак беле концепциясын. Мындай болбойт да. Тескерисинен болуп атпайбы? Текст боюнча айтып кетсек. Мына сайт подлежит регистрации, бардык сайттар ушу мыйзамда жазылган эмесин окуп атам. Бардык сайттар катталууга тийиш. Массалык маалымат каражаттары катарында. А ошол эле убакта билебиз баарыбыз, ресторандын, ар бир кафенин, ар бир салон красотынын бирден сайты бар. Ушулардын баары массалык маалымат каражаттары деп. Бул кайсы өлкөдөн алынган тажрыйба? Бул бир. Эмне үчүн эки регистрирующий орган кирип атат? Жанагы санариптик өнүктүрүү министрлиги, ошол эле убакта юстиция министрлиги. Каттай турган орган бирөө эле болуш керек да. Мисалы алар айтып атышат, азыр сайттар болуп калды. Ар бир радиодун, ар бир гезиттин, ар бир телевидениянын бирден сайты бар. Анда айырмасы кандай? Баарын бир эле орган каттабайбы? Андан ары мына территория распространения продукции деген көрсөтүлүш керек экен. Жана каттоодон өтөрдө арыз берилет. Ошол жерде көрсөтүш керек экен, кайсы жерде тарайт экен.
Сайт деген аны айтыш мүмкін емес. Бүгінгі күндөчү. Европада, Европадагы сайтты Кыргызстан деле көрөт, Казакстан деле көрөт. Кыргызстанда ачылган сайт дүйнө жүзү боюнча ким кааласа, кимге жакса ошол ачы берет. Биз кантип жооп беребиз буга? Үчүнчүдөн источники финансирования деп көрсөтүп атат. Арыз бергенде, мисалы мен массалык маалымат каражаттары катарында катталайын десем, мен источниктерди алдын ала булактарды көрсөтүп койшум керек экен. А мүмкүн кийин дагы мен билбеген, мен күтпөгөн бир источниктер табылып калат. Биздин сайтты бирөө жактырып калып, мен да ошол жанагы спонсор болуп силерге акча которуп берсе, анда мен эмне министрга сиз кесиптештериңиздин убактысын алып коюп атасыз. Анда кийин мен эмне үчүн айтып атам, бул нерседе дальше башка бир нормасы бар. Эгерде алдамчылык жолу менен алынган болсо, свидетельство, анда аны жокко чыгарып коет экен. Анан өздөрү ушундай өлчөнбөгөн нерселерди киргизип алып туруп, анан ошону алдамчылык деп кайра тартып алабы. Ушул маселелерде да. Рахмат, анда жооп бересизби же? Кыскача жооп берип коюңуз. Сүйүнбек Абдуллаевич, биз Нурдин мырза айткандай алардын сунуштарын кээ бирин эске алып, кээ бирин эске алган жокпуз. Эмне үчүн дегенде дагы бир жолу баса берилип кетем. Бул жерде мамлекеттин маалыматтык коопсуздугун эске алуунун максатында. Түшүнүктө, кийинки сөз берилет. Өзүңүздөрдү тааныштырып сурооңузга келсеңиздер, баяндамаңыз. Саламатсыңарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Уруксат берсеңиз, төрагам мырза, мен орусча сүйлөйм, мен орусча даярданган. Өзүңүздү. Менин атым Тамара Валиева, я председатель платформы действий медиа Кыргызстана. Мен өзүм тоже эме журналистмин, телевиденияда биз Чыңгыс мырза менен чогуу иштегенбиз, коллега болобуз да. Нурдин уже частично сказал, что мы рассмотрели практически 5 вариантов законопроекта. 5 вариантов. И каждый раз мы на каждый вариант, мы на 4 варианта представляли свои предложения с обоснованием, почему такая норма в таком виде не подходит, как мы ее хотим поменять. Самые основные наши опасения, они не были приняты. Не были учтены. Были учтены замечания такого редакционного плана. Там слово поменяли, запятую там исправили, приняли во внимание и так далее. Самые серьезные вещи, касающиеся регистрации, аккредитации, приостановления деятельности СМИ и так далее, они не были учтены, к сожалению нашему. Вот, например, вот на простых примерах. Вот вопрос аккредитации. Да? Сейчас журналисты аккредитуются в режимных предприятиях, таких как, скажем, Жогорку Кенеш, аппарат правительства, аппарат президента, когда, чтобы там работать, мы аккредитуемся. Теперь мы должны аккредитоваться, согласно новому законопроекту, должны аккредитоваться и в Айлукмету, в любом министерстве. То есть мы должны аккредитоваться, иначе без этого нас как бы не допустят. Но наши журналисты, в принципе, могут и не освещать тогда работу госорганов. Кто от этого выиграет? Вы знаете, что на сайтах 70% информации – это информация, которая поступает от государственных органов в виде пресс-релизов, каких-то информационных сообщений. Журналисты тогда не будут это публиковать. Кто от этого выиграет? Проиграет наш зритель, наш читатель, наш радиослушатель. Это же понятно. Например, такие же нечеткие такие формулировки, очень размытые, они дают возможность для того, чтобы лавировать, мягко выражаясь, да? Не говоря другими словами, там, возможность для коррупционных договоров и так далее. Вот, например, при регистрации надо указывать, там, Нурдин уже сказал о том, что надо указывать, как у сайта посчитать периодичность или тираж, или объем СМИ? Вот как это? Это вот все сделано людьми, которые не совсем понимают, что такое интернет, какие у него возможности, какие у него свойства. И территория распространения уже, Нурдин это тоже сказал, невозможно будет это отследить. Приостановление деятельности СМИ, например, есть такая статья.
Минюст, Минцифра, Генпрокуратура, четыре практически, да, органа, которые вот, вот так вот будут это контролировать. И Нурдин уже сказал о том, что вот обманным путем, вот если я территорию не указала, там, я не знаю, какой-нибудь Зимбабве, да, что там у меня будет вещать мой сайт, а там кто-нибудь посмотрит. Вот под этим предлогом, в принципе, Минюст может и вынести предупреждение, что вот вы обманным путем получили регистрацию. Это же нонсенс, это нонсенс на самом деле. И еще вот я уже понимаю, что время подходит. Очень необоснованное сильное вмешательство в хозяйственную деятельность редакции. Например, там должны, значит, прописать взаимоотношения между учредителем и редактором, редактор, там, коллектив и так далее. Это же их дела. Почему мы должны... Там еще написано, что прям подробно расписать пункты этих договоров. В каком виде эти договоры надо писать. Что прибыль там как-то надо делить вот таким образом, а не таким. Вот какое дело это до вот этого госоргана контролирующего? Это внутреннее дело редакции. Ну и таких норм это очень много, да? Еще один последний момент, на который я очень хотела бы обратить внимание, это ответственность за то, что сказал в прямом эфире гость. Вот сейчас по нынешнему законодательству, если гость в прямом эфире сказал что-то, ну, как бы редакция за это не несет ответственность, потому что мы не знаем, что он скажет. Да? Мало ли, что он может сказать. Мы отвечаем только за то, что уже как бы записано, программа идет в записи. По предлагаемому законопроекту мы и за это будем отвечать, за то, что гость сказал. Это разве справедливо? Или, например, четко сейчас прописывается, должно, значит, в этом законопроекте прописано, что если там президент выступал в прямом эфире, там члены правительства, депутаты, и еще даже места прописаны, вот они там, в Джоргу-Кенеши, вот там, то за это вы ответственности не несете. А если президент, например, он в соцсетях очень активно общается с гражданами нашей страны, а если журналисты используют то, что он там в соцсетях сказал, за это он уже несет ответственность, что ли? Вот таких абсурдных моментов в этом законопроекте очень много. Поэтому вот мы согласны, Сюйн Мырза, с вами вот стопроцентно. Давайте мы устроим вот такое внутри парламента, парламентское общественное слушание с привлечением как медиасектора, так и депутатов, общественность, НКО, там, ну всех, кого интересует этот вопрос. И вот эти все нюансы постараемся учесть и убрать. Вот господин Эрбаев очень на нескольких буквально статьях он практически этот закон, ну, выражаясь на жаргоне, он размазал. Но это серьезно так получилось. Это буквально он вот так вот посмотрел. А если он прям по каждую буковку, каждую запятую будет смотреть, от этого закона ничего не останется. Вот серьезно. Поэтому давайте вот парламент. Мы за то, чтобы были парламентские слушания. Рахмат. В чем рахмат? Рахмат сіздерге, ага. Что меня бит тоқшет, и конзардав кенгри, өзіңде сұнышыңыздарды, мызам долборын кемшіктерін белгілі өтіп кеттіңіздер. Бөлім жоопты комитетке, чечимге кіргізіңіздер. Алар шу парламенттік талқы қылсын. Бардығын чақырысын. Қызықтар, жақтарды. Мызам долборын демін кесірінен чоғы шығыры талқыласын. Біздің комитеттен де кіреміз, біз да сұнышыларыз береміз. Бір қанча депутаттарымыз аз өз-өзін ой пікірлерімізді айттық. Біз дағы сұнышыларды беріп, мызам долборына Шыңғыс Есенқұлович өз-өзден сұнышыларыз береміз. Бірақ сіздер мына жауапты комитетменен кеңірі парламенттік оғу талқы қылыңыздар. Мақұл ба? Анда эмесе суроо жок болсо, башка сөз жок болсо, урматтуу депутаттар, аталган маселени талкуунун жыйынтыгында комитет төмөнкүдөй корутундуга келди.
birinci Kırgız Respublikası'nın Ministerler Kabinetinin Törögası Akılbek Üsenbekir Japaров tarafından demilgenengen jalpyga malumda karajatlar jönünde Kırgız Respublikası'nın mıyzam dolborun konsepsiyası jaktırılsın. Ekinci bu korktuğun köçürmesi Kırgız Respublikası Jogorku Kengeşinin Sosyalık Sayasat boyunca komitetine jalpylo üçün jönötülsün. Urmattuu deputattar, korktuğun dolborun dobuş koyun, dobuş beriňizler giyin makul. Karşı yok. Rahmat çeçim kabul alındı. Mızlam dolvar atılan komitetke jalpylo üçün jibetiledi. Urmattuu bölüm jana biziň sunuşlarda koşu jönötülsün alacak. Parlamentte o oksun. Rahmat atalgan masele boyunca gelgenler bar bolsoňuzlar bolot.